Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бұл сабақта Әл-Масад сүресінің тура оқығанды үйренеміз. Алғаш тура оқылышын оқып берем. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир рахманир рахим. Таббат яда аби лахабин ва табб. ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد صدق الله العظيم. Таббат яда деп айтқанда, яда сөзіндегі созылма табышты 4-5 әрекет өлшемде созып айтышымыз керек. Таббат яда аби. Андан кейін лахаб сөзін айтқанда жұмша ха мен айтауыз. Лахаб. Кейбір ручыларда ха табышын орнына ха табышы оқылып қалған қаталар кездешеді. Албетте бұл тура емес. Мысалы лахаб. Турасы лахаб. Жұмша ха мен оқиыз. Жана лахаб сөзіндегі танвинде вауға киргизип бираз кармап айтабыз. Лахабин ва табб. Лахабин ва табб. Жана ватаб сөзүнө токтогондо ба табышындагы таштитти билдирип басым жасап токтойбуз. Ватабб. Ватабб. Кийинки аят. Ма дегенде 4-5 аракет өлчөмдө созуп айтабыз. Андан кийин агуна сөзүн айтканда гойын табышын жоон окуйбуз. Ма агуна. Агуна. Кейбір лучуларда бұл гойын ичке окулуп калганда каталар кездешет. Мисалы ма агна. Албетте бұл тура эмес болуп калат. Туурасы гойынды жоон кылып окуйбуз. Андан кийинки сөз анху. Айын табышын алкындын так ортосунан чыгарабыз. Кээде айын табышын ордуна хамза чыгып калганда каталар кездешет. Мисалы ма агна анху. Анху болуп айын табышын ордуна хамза окулуп калат. Бул туура эмес болуп калат. Туурасы таза айынды чыгарабыз. Кийинкиси малуху дегенде эки аракет өлчөмдө созуп айтабыз. Малуху. Малуху. Жана касаб сөзүнө токтогондо ба табышын титиретебиз. Ва ма касаб. Ва ма касаб. Эгерде титиретпесек, анда бул табыш п табышына окшоп калат. Мисалы ва ма касаб. Ва ма касаб. Мына ошондуктан титиретип айтабыз. Кийинки аят. Саясла дегенде я табышын ачык айкын фатха менен айтабыз. Саясла. Кейбир ручуларда я табышын ордуна yo менен окуп калганда каталар кездешет. Мисалы саясла. Албетте yo табышы араб тилинде жок. Мына ошондуктан ачык айкын фатхалуу я менен окуйбуз. Жана сот табышын жоон кылып ышкырык чыгарабыз. Саясла. Саясла. Жана нарон сөзүндөгү танвинди зата сөзүнүн zal табышына жашырып айтабыз. Нарон зата. Нарон зата. Ал эми zal табышы тилдин учу үстүнкү кашка тиштин учуна тийген жерден чыгат. Zal az десеңиз билинет. Az. Нарон зата. Жана лахаб сөзүнүн окулушу жогоруда айтылды. Кийинки аят. Вамраатуху дегенде хамза табышын ачык чыгарышыбыз керек. Вамраатуху. Вамраатуху. Кейбир лучуларда бул хамза жеңилдетилип окуп калган каталар кездешет. Мисалы вамраатуху. Вамраатуху. Бул туура эмес. Туурасы вамраатуху. Хамзаны ачык айкын чыгарабыз. Жана хаммала сөзүн айтканда мимди кармап айтабыз. Хаммалата. Хаммалата. Эгерде кармасак, анда мимдин таштиди чыкпай калат. Хаммалатал хатоб. Жана хатоб сөзүндө то табышын жоон окуп, ба табышын титиретебиз. Хаммалатал хатоб. Ал хатоб. Эгерде титиретпесек, жогоруда айткандай, ба табышы п табышына окшоп калат. Кийинки аят. Фи жидиха дегенде маттара көңүл бурабыз. Бардыгы эки аракет өлчөмдө созулат.
في جيدها في جيدها. Жана хаблум мим масад деп айтқанда бардығын екі әрекет өлшеміне қармап айтауыз. Хаблум мим масады. Хаблум мим масады. Жана масад сөзін айтқанда дал тавышын титретіп айтауыз. Масады. Хаблум мим масады. Егерде титретпесек, анда бұл тавыш та тавышына ұқсап қалады. Мисалы, масад. Масад. Мына сабақтың ақырында дағы бір жолы Әл-Масад сүресінің тура оқылышын оқып берем. Таббат яда аби лахабин ва табб. Ма агна анху малуху ва ма касаб. Саясла наран зата лахаб. وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم. Аллах Таала бардығызға Құр'ан-ы Кәрімде тәжуид мен оқығанға мүмкіншілік берсін.